Данектердин дарылык касиети. Ар кандай жемиштерди жеп жатканда денегин жутуп алуудан абдан сактанабыз. Чындыгында андан коркуунун кереги жок. Тескерисинче ал данектердин көптөгөн пайдасын көрүүгө болот. Кайсы жемиштин данеги эмнеге пайда деп суроо берип жатсаңыз, анда видеону аягына чейин көрүңүз. Дарбыздын данеги кан басымын жөнгө салат. Организмди тазалоого жакшы салым кошкон дарбыздын данеги да ден соолукка пайдалуу. Ал цинк менен темирге бай болгондуктан, элдик дарыгерлер аны темир жетишсиздиги менен ооруган оорулуларга сунуштап келишет. Мындан тышкары алгандагы канттын деңгээлин көзөмөлдөп, жөнгө салып, теринин тырмактын, чачтын абалын жакшыртат жана кан басымын нормалдаштыруучу касиетке ээ. Мындай пайданы көрүү үчүн дарбыздын данегин кургатып, ундай кылып жанчып туруп, күнүгө эртең менен жана кечинде 2 чай кашыктан жеп туруңуз. Дарыны айнек банкага салыңыз. Коондун данеги өнөкөт жөтөлдү айыктырат. Коондун данегин элдик дарылоодо ичегини, боорду, бөйрөктү тазалоодо жана өнөкөт жөтөлдү айыктырууда кеңири колдонушат. Коондун данегин чагып, ичин майдалап, 3 аш кашыктан экти жылуу сууга аралаштырып, татымына жараша шекер кошуп, тамактан арга жарым саат калганда жеп аласыз. Бул ыкма жөтөлдү айыктыруу менен бирге кандагы канттын деңгээлин түшүрүп, эркектердин бел кубатын жакшыртат. Жогорудагы даяр массаны жүзүңүзгө маска кылсаңыз, майда бырыштарды кетирет. Жүзүм данегинин тундурмасы уйкусуздуктан арылтат. Жүрөк кан тамырларынын иштөөсүн жакшыртып, инфаркт оорусунун алдын алат. Мындан тышкары иммунитетти көтөрүп, уйкусуздукту дарылап, сасык тумоону айыктыруу менен картаюу процессин жайлатат. Ал үчүн кара жүзүмдүн данегин жууп 1 литрлик банканын жарымынан саласыз да, үстүнө арак куюп, 40 күн тийбеген караңгы жерге коюп коесуз. Убактысы келгенде тундуруп сүзүп алып, уктар алдында 1 аш кашыктан ичип турасыз. Цитрус жемиштеринин данектери сасык тумоодон айыктырат. Цитрус жемиштеринин ичинен лимон менен апельсиндин данеги сасык тумоого күчтүү каражат. Анын курамындагы заттар аспирин таблеткасынын негизин түзөт. Сасык тумоолоп калганда лимондун же апельсиндин 5-6 данегин 1 стакан сууга демдеп ичиңиз. Бул ыкма кош бойлууларга болбойт. Цитрус жемиштеринин курамындагы B17 витамини рак клеткаларынын өсүшүнө тоскоолдук жаратып, алар менен күрөшөт. Анардын данеги климакстын жеңил өтүүсүнө жардам берет. Данектин курамында фитогормон бар болгондуктан дарыгерлер климаксы башталган айымдарга жумасына бир жолу анар жеп турууну сунуштайт. Себеби бул учурда аялдар фитогормондорго муктаж болуп, аны талап кылат. Ал эми анар климакстын жеңил өтүүсүнө жардам берет. Ашкабактын данеги цистит оорусун айыктырып, ашыкча салмактан арылтат. Ашкабактын данегинин ден соолукка пайдалуу жактарын айта берсек толтура. Цистит, өнөкөт сарык жана бөйрөк оорусунда төмөндөгү ыкманы колдонуу менен сизди кыйнаган оорудан арылсаңыз болот. Күн сайын ичер алдында даярдаңыз. 50 грамм данекти майдалап, ага 20 грамм шекер жана 80 миллилитр жылуу суу аралаштырып күнүгө 3 мал тамактан арга жарым саат калганда жеп туруңуз. Аз өлчөмдө тагыраагы 3-4 данек организмге кирсе эч кандай зыянын тийгизбейт. Эгер сизге видео жакса, лайк басып, досторуңуз менен бөлүшүп коюңуз. Дагы пайдалуу жаңы видеолорду күтсөңүз, анда коңгуроону басып коюңуз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.